Актобедеги аскерий техникалык мектептин 60 курсанты ант кабылдап арнайы сертификат алды. Корганыс министрлигине карасы окуу орну кыскартылган багдарлама боюнча аскерлер дайындайды. Айлык курска 21 мен 27 жаш аралыгындагы жаштар кабылданат. Ден соолугу мыкты, бурун соттуу болмаган Казакстан азаматтары гана окуй алат. Дайындыктан өткөндөрү тууралуу сертификат колдоруна тийгенден кийин комиссариатка барып аскерий билет алат. Кийин аларды арнайы резервге тиркейт. Өткөн жыл мектепте 108 курсант тамамдаган. Мектеп базасы техникалык жабдыкталган. Жогору биликтүү аскерий мамандар дарс берет. Окуу орну болошокто аскерлер менен катар көлүк жүргүзүүчүлөрүн да дайындайтын болот. Жүрүү, салемдешүү, атыш полигонуна барат, каруу-жарак менен атат, каруу-жарак менен таанышат. Сонун баарын бир айдын ичинде өтүп, аскерий атын кабылдап, аскерий билетин алат. Бир жанан казыркы заманда уакыттын эмдейсин. Бир жылдын ичинде аскерлик борчту мында үлкен аз убакыт аралыгында өтүп чыгууга мүмкүндүк туундап отур.